Кудагый баш болуп, жалпы кудалар, ага тууган, бир тууган, жолдоштор, тең туштар, мына бүгүнкү той, өзүңүздөр көрүп отурасыздар, куттуу болсун. Эң мыкты десек дагы жарашат. Азыр мына бүгүнкү жакшылык ээсин, Айша апамды куттуктап, албетте, таята, тайэнени куттуктап, анан Максат мырзаны, Рахат айымды Рамзан уулубуздун сүннөтү менен, анан ак өргө там менен куттуктап, элибиздин ак таңдай акыны келип олтурат. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Аалы Туткучевду сиздердин кол чабыңыздар менен чакырайын анда. Аалы Туткучев. Кол чабуулар болсун, кол чабуулар болсун. Эшиктен кирип келатсам, мына бул Фаризаттын үстүнөн асмандан таалай куттамат. А келсем, тосорлуктар ырырдап, майрам шаң экен туштарап. Залга кирсем, негедир жалаң төп уурчак, фасоль жыттанат. А көрсө, такалып аттын изи көп, мында Таластан келген киши көп. Андалардын аалынын бир мактайын деген бити көп. Бирок өзүбүздүн өзүбүз мактай берсек болобу? Биринчи кайын журт деген, билесиң, алардын кадыры баркы жогору. Айланайын, о, жети өгүз, жети өгүзгө качан жетебиз? Эртерээк келген биерге, бирок Эсен тайкеси эригип ырдап атыптыр силерге. Ким көрүптүр мындайдын ачыгын айтып ырдайлы. Адал тойдо шунчаң ырдасаң, ой, алал той болуп калгандан эсекем тамада болмок турбайбы? Айланайын, ой, Ысык Көл, булар асылдардын мекени, баатырлардын мекени. Алдыңарда силердин ырдабай кантип кетели? Айланайын, тамада, кагылайын садага. Мынауну мага бер, өзүң болсо бара бер. Муну лучше алайын, чөнтөгүмө салайын. Тамадамды кыйнабай бир амалын табайын. Көп кыялга бул максат батып жаткан чак экен. Жан дүйнөсү толкундап ташып жаткан чак экен. Бир орунга тура албай, ары бери жүгүрүп басып жаткан чак экен. Анан сүннөт той менен өргө той көрсө, бир ок менен эки коён атып жаткан чак экен. Айланайын, чырагым, ой, аман болсун, жан эсен. Ардактуу Максат, кел бери. Бу сен карап турсуң эмнени? Илгери тойго чакырганда чакыруу белет келчү эле. Тойго чакырып атам деп Ватсаптан качан берчү эле? Сен да Ватсаптан сүрөт жиберип, а мен аны таппайм Ватсаптан улам карап имерип. Саат 6да экенин таптакыр издеп таба албай, саат 11 болсо да кечигип келдим аянбай. Анткени кечигип келүү бул тойго кыргыздын каада салт экен эң эски. Көкөтөйдүн сазында, каркыранын ашында, атабыз Айкөл Манаста кечигип келген эмеспи? Кошоюн сени жамакка, акын деген ушундай көргөнүн ырга салат да. Сен эмне бойдок жүргөн жансыңбың, аяшым Рахат каякта? Же сөзүңдү укпайбы? Сени жалгызсыратпай өзү эле кошо чыкпайбы? Айланайын, Рахат, могу достордун көбү сурашат. Жигит деген токтобой жылып жылып кырашат. Бирок мына Максатты карасам, 37ге чыгат да. 37ге чыкканда зорго бир балалуу болуш уят да. Эр жигит деген токтолбой алдыны көздөй жылат да. Ал үчүн батагаң элең ишенбей көп аракет кылат да. Эми келгенден кийин силерге жөн элең ырдап нетейин, көңүлүңөрдү көтөрүп бир анекдот айта кетейин. Илгери Таластын төмөн жагында, Грозный деген айылда бир жигит келип борбордо, анда «Газпром» маалында иштеп жүргөн чагында, жайдын август айы экен, бархатный сезон маалында жумуштан отпуск алыптыр. Эс алып келсем экен деп, те Ысык Көлгө барыптыр. Анан Ысык Көлдө киши көп, сууга боюн салыптыр. Таластыктын өпкөсү чүмкүбөй калкып калыптыр. Аны көргөн көлдүктөр каткырып күлкү салыптыр. Эртеси таластык жигит уялып, дикий пляж издеп, бу жигит Аркөйүскө барыптыр. Аркөйүстө суу таза деп, киши көп, суу азыраак экен деп, бир ак теректи табыптыр. Анан ал жерде эч ким жок экен, суу болбосун деп, кийимин полный чечип салыптыр. Аябай сууга сүзүптүр. Оозу көгөрүп тоңгончо баягы сууга түшүптүр. Анан үшүп кетип, бир маалда чыгайын деп караса, мына кызык тамаша, баягы кийиминин жанында бир көлдүк кыз карап турат дейт. Суу болсо келет төшүнөн, суудан чыкса уят дейт. Айласы кетип, таластык ары бери жылат дейт. Бир маалда басып атса, тыбырап бутуна бир нерсе келип урунат. Эңкейип алып караса, мына кызык тамаша, ким көрүптүр мындайды? Көрсө, тешилип калган тазиктин апалар көлгө ыргыткан турбайбы. Кудай таалам ченебей берген экен деп мындайды. Бая тазикти жигит алыптыр, аурат жерин жабыптыр. Көлдүк кыздын жанына акырын басып барыптыр. Көлдүк кызга кеп салат: «Айланайын, көлдүк кыз, кетпей карап олтурсаң, мен эмне деп ойлоп атам?» — деп айтат десе, көлдүк кыз кайра кеп айтат: «Сен алда тазиктин түбү бүтүн деп ойлоп атасың», — деп айтат. Көрсө, тазиктин түбү таптакыр түшүп калган экен да. Ошондон эле маселе бүтүп калган экен да. Ошентип таластык жигит, көлдүк кыз бирине бири жагышып, көл жээгинен таанышып, кийин баш кошушуп алышып, анан жердин бетин ушундай топон суу келип каптаптыр, адамдын баарын таптаптыр, пенденин баары чөгүптүр, тирүүнүн баары өлүптүр. Жалгыз гана таластыктын өпкөсү үстүндө калкып калыптыр. Шустраяң экен көлдүк кыз, анын үстүнө чыгып алыптыр. Бул өзү чындык, албетте, чындыкты танбайт ар адам. Бүт дүйнөдөгү адамдар таластык жигит, көлдүк кыз экөөсүнөн тараган. Муну айтып аткан себебим, ачыгын айтып беремин: экөөңдүн даң урук тукумуң бүтүндөй кыргыз өрөөнгө жайыла берсин дегеним. Баланчанын балдары баатыр чыккан экен деп, баардык элдин оозуна алына берсин дегеним. Эми эртеден бери ырдаган ой, Максат, өзүңө деген белегим. Азыр болсо Гагариндин боюнан сен кабаттамдан тамалдың. Тамалганда да бизчилеп то срок менен соспостон барып эле шаралдың. Тамыңды көрсөм, жакшы экен, тамдардын өтөң асты экен, проектиси башка экен. Элде кризис болуп аткандан ошондой тамдың алууга акчаны кайдан тапты экен? Ал үчүн жана «Газпромдон» канча неме сатты экен? Айланайын, Максатым, куттуу болсун алган там. Ошол тамдын ичинде. Кеңеш жамандык болбосун. Ошол тамдын ичинде силерди Кудай колдосун. Ошол тамдын ичинде балдарыңа кошулуп периштелер ойносун. Ошол тамдын ичинде ага тууган жекжаттар жакшылыктарды тойлосун. Бүгүн арагы жок той кылып, Аллага жакын ой кылып, ачкыл арактын ордуна таптаттуу соктон койдуруп, болбогондой сонун той жаткан экен болтуруп. Арак деген, билебиз, жамандыктын жарчысы, жакшылыктын каршысы. Эгерде кирсең адамга жалгыз эле тамчысы адамды эки сүйлөтүп, заматта кылат калпычы. Андан көрө карачың, элдин берген батасы кабыл болсо экен деп, ак батанын аркасын адал той менен бекемдеп. Мына жерде карасам, жанагы кенже балаңар деймин, караңар, Рамзан деген бала бар. Кудай Таалам буйруса, сүннөт той дейт, мындайды сүннөтүн кошуп ырдайлы. Могу шаркыратманын учунан шарт кесип салган турбайбы, кабыл болсун сүннөтү. Ошол балаң буйруса пайгамбардын үммөтү, алардын болсун колунда келечектин гүлдөшү. Ошол балаң буйруса алакандай кыргызды баккан бала болсо экен, ийгиликтин элине тапкан бала болсо экен, Чыңгыз атаң сыяктуу чыгарманын далайын жазган бала болсо экен, атасынан нарыда ашкан бала болсо экен, ата энесин ажыгаң алып барган бала болсо экен, аркасына чаң салбай шаң салган бала болсо экен, дүйнөлүк олимпиадада даң калган бала болсо экен, атагына бүт дүйнө таң калган бала болсо экен. Каркыраны казактан, үзөңгү кушту кытайдан кайрадан кыргыз калкына кайтарган бала болсо экен. Анан дагы айтарым, май көтөн болсун деп коет, артынан көп бала келсин дегенде, ал эме айланайын чырагым, көп балдардын артынан чакырган бала болсо экен, өзү көч башы болуп алдыгаң атылган бала болсо экен. Айланайын ой, рахат ой, артынан кыз көр, бала көр, аман эсен көз жара көр, таластыктарды көбөйтүп, буйруса чыгаан уулдарды таба көр, кайненеңдин кадырлап ак батасын ала көр. Ал анткени бу жерде батасын берген силерге Айшаң Аяш апабыз. Апабызды биз бүгүн ырга кошуп жатабыз. Алмадай бала чагында баарыңарды жетелеп жүрүп жанында, улуу көчтү токтотпой, атанын ордун жоктотпой, эрезеге жеткирип, ыймандуу кылып өстүрүп. Бирок атан өлсө тайлак бар, кому жерде калган жок. Атасың өлсөң уулу бар, жолу жерде калган жок. Кие турган үстүндө тону жерде калган жок. Мынабу таланттай болгон улуусу, таланттай болгон сулуусу, ата ордунан ата экен, ар бир сөзү бата экен. Андай агасын сыйлай албасаң, инисинде ката экен. Андан көрөң агаңар балпайып турат бу жерде, караан арка жөлөктө таяныч экен силерге. Аман болсун ылайым, ден соолук берсин Кудайым баарыңарга, амандык бир Кудайдан сурайын. Айланайын Максатым, конверт берип жатышат конокторуңдун жалпысы. Анткени тойдун шарты ушу да, анткени тойдун салты ушу. Менде да бар бир конверт, ичинде тай же торпок деп болбоюн сага калпычы. Мына бул конвертти менден алып кой, бул менин бир айлыгымдын жартысы. Бакылдап келип, айлыгымдын жартысы деп конверт сунсам, биякта акындар только алчу эле, бергенин биринчи көрдүм дегенсип, Нурдин кол чаап атат тиякта. А сен да бердиңби? Көрүп атам белгиңди, көрсө телегейиң тең экен. Артист менен тамададан алып койгон Максаттагы эр экен. Айланайын чырагым, аман болсун берекем. Эми ырымдын ушул аягы айтылбай калды каягы. Айта берсең, алынын жанагысы жанагы, баягысы баягы. Тетиги Таластан жүргөн жеримен, сагынган тууган элимен. Максат чоң той берет деп, коноктору келет деп, ал жерге барып ырдайын, айтканым болсун белек деп, өтмөк менен төө ашып ашып келдим биерде. Түнкү 11 болсо да, шашып келдим биерге. Бирок үй бүлө, бала чакам да күтүп атат тиерде. Эртеден бери ырымдыккан ыраазымын силерге. Эми ырымдын ушул аягы айтылбай калды, каягы эт эзилип кетти деп бар болбосо, мына официанттардын бүркөлбөсүн кабагы, элдин дагы тартылсын алдына эти, табагы. Анда эмесе калайык, биз ушуну менен баралы, ээлеп албай сахнанын ушуну менен таялы. Мен да бирөөнүн баласы, бакылдатпай кечкери гана бир колду чабалы. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, ак таңдай акын Аалы Туткушев. Баракелде, баракелде, баракелде! Эң сонун, жакшы кол чабуулар болсун.